Ассалому алейкум, жамаат! Кечээ эсиңерде болсо, ушул кой эгиз тууп, сүт чыкпай калды деп тартып жөнөтсөм, ар ким ар нерсени айтты. Эмне дейт, шакар суу бер деди. Дагы бирөөсү мына эмне деди, конфо дейби, ушудан спирти менен кошуп, маслону мына эмчегине, желинине массаж жаса деди. Кыскасы, 100 адамдан 100 түрдүү ой пикир айтылды. Кээ биркиси кир самын менен жуу деди. Кыскасы, кылып көрдүм, ошо маслосын да ашыбадым, спиртин да ашыбадым, кечээ кечке массаж кылдым, анан болбоду. Бүгүн саар менен турсам, дагы сүт жок эки эмчегиде тең. Анан уйдун сүтүн, мына козуларга уйдун сүтүнү бердим 2 күндөн бери, кечээ тууган эле да. Анан өзбектер түзүү экен, өзбектердин Ютуб каналына кирип, кандай болот десем, ошодон таап алдым. Мына окситоцин деген ушу уколу бар экен. Ушул уколду бир жолу, өзү 10 грамм сайыш керек эле, менин 10 граммдык шприц жок, 5 грамм эле сайдым. 20 минутада сүт келет деди. Айткандай, мына козуларым курсагы тоюп, мындай топ тоголок болуп, сүт чыгып калды. Экөөсү эмип, андан сырткары саап, жөн эле саап салдым. Ошого ар ким ар нерсе дейт экен. Ошо сүт келтире турган эң жакшы дарысы ушул экен. Козуларга сүт бере берип, мына колго үйрөнүп калды. Мына энесин эмип, сүт чыгып калды. Менин башыман өткөн нерсени айттым. Ушуну саят экенсиң 10 граммдан эки жолу. Мен 10 грамм сайдым, 20 минутада сүт келди. Кимгедир пайдасы тийсе, Алла ыраазы болсун деп коесуңар. Баягы сүт келбей калгандаркыны айтсаңыздар, ушул видеону таратып койсоңуздар, кимгедир пайдасы тиет. Мына козу маза кылып эмип калды. Мына 20 минутада сүт келди. Рахмат, чоң жамаат, көңүл бурганыңарга.